Таң ырыскысы биз менен коногубуз бар. Айдай сулуу, Айдай деп койсок болобу? Албетте болот. Жана ода алгандай биздин коногубуз да келип калды. Кызыктын бардыгы алдыда болмокчу. Экрандан алыстабаңыздар. Биздин коногубуз Абдулас Малбаев атындагы Кыргыз Улуттук академиялык опера жана балет театрынын према балеринасы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Айдарова конокто. Кутмандуу таңыз менен, сыйлыгыңыз кут болсун. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген чоң жоопкерчиликти өзүңүздүн мойнуңузга илдиңиз деп эле айтсаңыз, бул сыйлык сиз үчүн кандай таасир алып келди? Күтүүсүз болдубу, күтүүсүздөн болдубу? Ооба, бул сыйлык мага абдан бир чоң кубанычты алып келди. Бул сыйлыкка мен мындай жеңил келген жокмун. Бул сахнага жүргөнүмө бул жылы 15 жыл болду. Ошол 15 жылда бүт эмгегимди берген, мындай спектакльдер катышып, анан кийин ошондо гана өзүңдүн мындай кандай десем, күчүң кеткенде гана билет экенсиң да, канча энергия бересиң, канча мындай айтканда күчүң да кетип, эмгегиң дагы убакыт ооба. Алгач ушу кубанычтуу кабарды маселен мен интернеттен окудум да, абдан сүйүндүм да. А сиз биринчи кимден уктуңуз жана биринчи кимге сүйүнчүлөдүңүз? Биринчи мага саат 12деби кудагы чалып ошо сүйүнчүлөдү. Өзүңүз кимге сүйүнчүлөдүңүз? Алыптырмын. Алыптырмын деп, эң биринчиден мен Евгения Борисовна Байлинова деген концертмейстер мен апам болот, мындай айтканда, театрдагы ошол инсанга биринчи чалдым. Апаңыз педиатр болсо, атаңыз мына ошол транспорт жаатында иштесе, анан бул үй бүлөдө кандайча балерина жаралып калды? Према балерина. Гены, атайкем артист балет болчу, өз убагында Ваганова училищасын Ленинградта бүтүрүп, анан кийин чоң биякта театр опера балетте бийлеп, училищада мугалим болуп, ошо. Анан сизди апаңыздын өзүнүн каалоосу менен берилгенби? Же өзүңүз келдиңизби? Өзүмдүн каалоом менен, анткени кичинекей кезден баштап эле чоң апам менен, ата-энем менен театрга барып, байкем, тайкемдин билегенин көрүп, ошо балериналардын мындай билегенде абдан жакшы да, өзүм ошо тартылдыңыз. Сиздин кызыңыз балерина болуусун каалайсызбы? Эми өзү айтып калса, апа билегим келип турат, сиздин жолуңузду улагым келет десе, албетте жардам берем. Канчалык ошо баягы сиз айткандай эмгек маңдай менен тапкан тер бийлеп кооз болуп чыга келгенден аркасындагы күчтү көрүп, анан балдарымдын дагы андай жумушка баруусун каалабайм дегендерди укканбыз да балериналардан. Балким ушундай чыгармачылыкты тандап алганыңыз төкөлдөштүн 4 кызы себепкердир. Балким. Сиз 5-чисиз. Баягы балеринанын жөнөкөй күнү канча күнүгө сиздер машыгып турушуңуздар керек? Ооба, күнүгө машыгып, бир гана понедельник күнү эс алабыз. Анткени суббота, воскресенье спектакльдар болот. Вторник күнү саат 10дон баштап жумушка барып, кадимкидей балетный экзерсистерди жасайбыз, ошо. Балериналар негизде бийчилер көп тамактанбайт дейт. Бирок тамактанбайт десе, ошончо энергия керек. Чындагында кандай? Ооба, тамактанышы керек. Анткени секиресиң, күч кетет, энергия кетет. Ошондуктан мындай тамакты да көп жейсиң. Мисалы мен абдан тамакты көп жейм. Айтсаңыз, мен балеринамын дегенде элдердин айлана чүйрөдөгүлөрдүн реакциясы кандай болот? Сен балеринасыңбы? Кандай болот?
ооба назик көрүнөт го көздөрүнө. Анда кичине видео тасма бар эле, ошону көрөлү да андайын анан маегибизди улантсак. Дон Кихоттон үзүндү кетти окшойт. Качан коюлду эле бул үзүндү туурасында айтып берсеңиз, токтоло кетсеңиз көрүүчүлөргө. Бул балет Людвиг Минкустун Дон Кихот спектакли. Бул спектакльде мен канчанчы жолу уже көп болуп калды, ооба, даже айта албайм силерге канча жолу мен бул спектакльди сахнага алып чыктым. Бул спектакльда азыр мен Марат Сыдыков деген эмгек сиңирген артист менен бийлеп, ошо бир жолу болду го, бир эле жолу. Ошо максат Марат менен бийлегенме. Так, в основном Талант Осмонов деген артист балет менен, тоже эмгек сиңирген артист менен бийлеп чыктым көп жолу. Балетте башкысы эмне болуп саналат? Баягы мен түшүнүгүмдө силердин профессионалдуу тилиңиздерде фуэте деген бар, Фуэте, вот азыр көргөнүңөр бул фуэте. Канча жолу биздикилерден эң мыкты балет мыктылары канча жолу айлана алышат сахнага? Бул өзүнүн музыкасы бар да, мындай 32 такт, 32 такка эмечи керек да? 32 жолу айланышы керек да? Фуэте жасаш керек. Ооба, фуэте жасаш керек да. Бул орус тилинен айтканда юладай болуп бир жерде туруп 32 жолу айланышы керек да. Ийиктей чимирилиш керек. Ооба. Сиздер демек 32ден деле көп болсо керек да, машыгуу учурунда. Машыгуу учурунда ооба, бул 60 жолу же 40 жолу жасашы керек да, сахнага 32-ни көрсөтүш үчүн. Биз Москвада окуп жүргөндө баягы бизге да өтчү да балет, баягы классикалык бич, анан баягы Димипле, Гран-пле, Батман, Гран-Батман деп санан. Бул основа да. Рон де Жампарте деген жакшы кылчу да, ошону Жампарте. Бул өзүнчө циркуль да, бутуңду мынтип айландыртасың да. Рон де Жампарте, круг. Демек силерде күнүгө станок өтүшөт. Албетте. Станок жок, бий да болбойт. Бул өзүңдүн мындай репетицияга камданган экзерсис да, экзерсис. Даярдык. Ушу балет жаатында мыкты болуш үчүн, башкалардан айырмаланып чыгыш үчүн кандай маңдай тер иштеген эмне артыкчылыктар болуш керек адамда? Эмгеге эле жетиштүүбү же адамда талант дагы? Талант кичине. Ошол кесипти абдан сүйүшү керексиң. Ошо. Сиздин туу туткан кайсы бишчилер, кимдерден үлгү алып, кимдерге түзөлүп турасыз? Бишчилер көп. Албетте Бүйсара Бишиналиева, албетте Айсул Токомбаева биздин бишчилерден. Рена Нурманбетовна Чокоева менин мугалимим болот, ошого чоң ыраазычылыгымды айтам. Тамара Медхатовна Литовская деген да 1-класстан 3-класска чейин берген мугалимдерим албетте. Анан кийин дүйнөлүк балериналардан Плесецкая, Уланова, Лопаткина деген балериналар бар, Вишнева. Ошо балериналарды карап абдан суктанчым. Искусствода чоң ийгиликке жетүү үчүн өзүңдүн бир жеке нерсең кетет деп айтып коюшат да, аялдар үчүн искусствода ийгиликке жетүү кыйын деп. Сиздин оюңуз кандай? Бул эми
актриса Фаина Раневская балетті көріп айтшы да, это каторга в цветах депчи. Ну и без этой каторги цветов не бывает. Конечно, өзүңдүн эмеңде болушу керек да, чоң энергияң кетет, буттарың ооруйт, бул көптөгөн машыксаң дагы ошо травмалар да болот, өзүнүн эмеси бар, албетте. Кызымды мына ушу балетке берем деген ата энелер эмнеге даяр болуш керек? Ошо моралдык жактан эң башынан баштап эле жардам бериш керек да. Конкурстарда болот, фестивалдарда болот, кийин ыйлаган кездерде болот. Ошондо моралдык жагынан жардам берип, ошондой. Ар бир чыгармачыл адам үчүн бул ролду аткарсам, бул ырдырдасам деп эңсейтпесизби? Сиздин кайсы эңсеген образыңыз калды десеңиз? Барбы? Ну, эң биринчиден мындай театрга келгенде, ошондо мени Кубан Камчыбекович Сыдыков деген балетмейстер алганда, ошондо жаңы эле 18-19 жашка толуп мага Чайковскийдин «Лебединое озеро» спектаклин беришкен. Ошондо ойлоп турдум даже. Ошол кезден баштап эле. Бирок кичинекей кезимде албетте Жизель, Баядерка билесем, Корсар, Шелкунчик, көп биздин балеттерди билесем деп жүрчүм, ойлонуп. Ошол бүт спектакльдер биздин театр опера балетте болгон, ошолордун баарын эле билеп, Кудайга шүгүр. Баягы сахна эл жүзүнүн алдында айтып атпайсызбы, кыйынчылыктар көп, кубанычы дагы бар, кайгысы да бар, бет кызарган учурлар дагы болот, уялткан учурлар болот деп өзүңүз эсиңиздеби? Ооба, мындай биз мындай спектакль болуп бүткөндөн кийин ошо уктабай чыгабыз да, баарын анализ кылып, кайсы жерин жакшы жасадым, кайсы жерин жаман жасадым. Ошондой анализ менен бир түн уктабай чыгабыз да. Албетте мындай кээ жерде болбой калат, ошол жерде кайгырасың, кээ жерде наоборот жакшы болот, ошол жерде мындай жакшы билептирмин деп ойлоп, албетте андай учурларда болот. Азыр экрандан көрүп, сиздин баягы талантыңызга тамшанып, суктанып отургандарды канчасына спектакльге чакырсаңыз болот? Жакын арада болот спектакль? Жакын арада Шылкунчиктер болот. Декабрь айында бизде Шылкунчиктер болот, ошого келгиле. Андан кийин Аккуу көлүн билеп, ошол ошондой репетициялар болот. Андан кийин спектакльга болгондо обязательно чакырам. Оор ишиңизде баар таап жүрө бериңиз. Ийгилик каалайбыз. Бул сиздин багындырган эмгек сиңирген артистинен дагы бир топ эмгектерди кылып, эл артистине жетесиз деген жакшы тилектерибиз бар. Дагы бир жолу куттуктайбыз, чыгармачылык ийгилик сизге. Кадырман телекөрүүчүлөр, бизде маек менен Абдулас Малбаев атына Кыргыз Улуттук академиялык опера жана балет театрынын прима балеринасы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Айдарова болду.